Кечээ эскертүү берилген. Эми токтотпой атасызбы сиз? Жок. Эмне үчүн? Саат 11 болду. Өчүрөт. Шаарга барып көрүңүз, баардыгы өчтү. Кафе, ресторандар, түнкү клубтар, баары өчтү сизден башка. Өчүрөп келатыр. Эмне, сиз эмне, особыйсызбы? Жок. Болду, бир айга иштебейт. Иштебейт. Рас. Укпайсыңарбы ушундай? Замир Шолович, эртең наряд коюп коюңуз. Чечинип алыпсыңар, совсем эле баня кылып. Канча деген жумуш турат иштей турган. Совсем жабыш керек бул жердичи. Жаап салгыла. Постоянно саат 10до жабыш керек. Макулбу? Давайте, жакшы. Замир Жолович, мен айтып атам. Магазиндер иштей берсин да. Ооба. Продовольственный магазиндер. Элдер кирип соода кылат. Ар кимдики ар кандай да, бирөө кеч келет. Бирөө кеч келет. Бирөөнүн үйүндө нан Эми жок болуп ооба, эми только кондиционер жакпаш керек, э? Кондиционер жакпаш. Освещение болсун, касса аппарат иштесин, холодильник болсун. Эми азыр холодильник кереги жок буларга, кыш болуп калды. Аптекаларды жаппаш керек, э? Аптекаларга тийбей эле коелук. Магазиндер, продовольственный магазиндерге тийбей эле коелук. Анда майда чүйдө карап койгула. Главный могулар жабылыптыр. По полной что я. Кече келип эскертип кетти. Эскертилген да. Кече өзүм келгем. Ай. Ол мен өзүм заказ түшө туруп алдырып кетем. Ооба, алдыргыла. Так, жигиттер, өчүргүлө эменичи, болду, давайте. Мына карачы, мына баары печкалар иштеп атат. Өчүргүлө печканы. Өчүр печкалардын баардыгын. Саат 10до өчүш керек. Саат 1 болду, 11 болду. Өчүрүңүз. Болду, шеф. Эгер өчүрбөсөңүз, анда совсем эметебиз. Давайте, өчүргүлө светти, чыгара клиентти чыгаргыла. Өчүргүлө светти. Азыр болду. Ооба. Не отурасыңар? Так, уходим. Марш отсюда. Марш отсюда. Американ пицца. Нет, Американ пицца на месяц отдыхает. Баары бири бири менен команда болуп алышып, анан бири бири менен рубятся да.